Самара Каримова Биримдиктен Мекеним Кыргызстанга секирдиби? Ырчы Самара Каримова Биримдик партиясына киргени тууралуу маалымдаганбыз. Анан ал тизме менен шайлоого даттанмак. Бирок кийинки мезгилде Самара Каримова Мекеним Кыргызстан партиясына өтүп кетиптир деген ушактар соц тармактарда тарап жатат. Анын себеби Мекеним Кыргызстан партиясы шайлоодо алдыңкы орунга өтөт деген сөздөр таралууда. Анткени ал партияны Райым Матраимов каржылайт. Биримдикке кирген бир топ азыркы депутаттар дагы Мекеним Кыргызстанга өтүп жатыптыр деген ушактар тарап жатат. Булак Аргумент kg. Ырчы Кундуз Канатбек кызы Асель азырынча телефонун колуна кармай элек, туура түшүнүңүздөр. Асель Кадырбекованын сахналаш досу, ырчы Кундуз Канатбек кызы анын учурдагы абалы тууралуу айтып, талкууга алынган окуя тууралуу жазды. Асель үй шартында дарыланып жатат, азырынча телефонун колуна кармай элек, туура түшүнүңүздөр. Аселге үй бүлөсүнө дагы да сиздердин жылуу сөздөрүңүздөр менен гана колдоо керек, деп жазат ал. Булак Аргумент kg.